Дал ушул домдордон эки бөлмөлүү батир сатууга чыгып жатат. Дареги Ош району, Моторная көчөсү, 6-дом болуп эсептелинет. Толугураак түшүндүрүп кетсем, мына Ошский районуна келип жатканда «Давай ата» кафеси бар, ошондон эле ичкери кирип келгенде же болбосо объездной жак менен кирип келсеңиздер болот. Артында бул Эльстройдун курган үйлөрү бар, ошонун эле алдында жайгашкан. Сатыла турчу батир дал ушул үйдүн бешинчи кабатында чыгып жатат, эки бөлмөлүү батир. Жүрүңүздөр, анда эмесе ушул батир боюнча толугураак көргөзүп берели. Сатыла турчу батирге да келип жеттик, бешинчи кабатта жайгашкан. Могул жерде дагы шкафтар бул жака квартирага караштуу экен, буюм тайымдарыңыздарды койсоңуздар болот ашыкча. Квартиранын ичи, жүрүңүздөр, чогуу көргөзөлү. Кирип келгенде мындай прихожкасы кенен экен. Бул жак бизде биринчи комнатага кире берели, детский, спальня, бул жак спальня. Андан кийинки бөлмө бизде гостиный. Гостиныйдан аркы жактан балконго да чыкса болот экен. Бул жагында, жүрүңүздөр, балконун көргөзөйүн. Бул жак бизде балкону, вот гостиный. Бул жерде шкаф калат, телевизор, килемдер кетет баары. Андан кийинки бөлмө бизде ашкана. Бул жерде кухонный мебелдер, газ плита калат, ал эми стул менен столдор жана холодильник чыгып кетет экен. Бул жакта дагы өзүнчө балкону бар экен, лоджиясы деп коет. Отоплениялар, эскерте кетсек, мына Ошский райондогу ХБКда полностью центральный газ бар экен, отопление бар, кирип эле келип жашай бересиздер. Ремонту деле жакшы. Бул жакта стиральный машина дагы калат дейт. Ал эми бул жагы болсо бизде ваннасы. Баасы 68 000 доллар, кеми бар. Чех паспорту дагы бар экен колунда, баары документ жагынан эч кандай проблема жок дейт. Ээсинин номерин айта кетели: 0700 865 918. Баарыңыздарга ийгилик, ушул үй баарыңыздарга насип кылсын.